Баардыгыңыздарга, ардактуу катталуучулар. Мен бүгүн 31 май 20-жыл Ош шаарындагы мебель базарындамын. Мебель базар эски буюм базарында жайгашкан. Балдар мебелдерин тартып көргөзөм. Манеждер 4,5, 5,5 сом дейт. Двухъярусная кровать. 5,5 миң сом, матрас менен 6,5 миң сом. Турасы неме, ширинасы 70, турасы 1,80. Турасы 1,80би? Ооба. Ширинасы 1,70. 70, 70. Эмеси менен сатылабы, матрасы менен? Матрас менен сатылат, матрас менен чогуу алам десе, 1000 сом кошулат, 500 сомдон матрас. 500 сомдон дейт. 6,5 миң сом матрас менен болот ошо. Кровать канча? Кровать 3,5 миң сом матрас менен. 1,80ге 70. Үч тартмай бар астында. Тартмайы дагы бар экен астында. Баасы? Баасы 3,5 миң сом. 3,5 миң сом. Детский шкафчиктер 3,5 миң сомдон, 1,65ке бир размер. 3,5 миң сом, э? Ооба, 3,5 миң сом. Үстүндөгү жакан тургандар 1,5 миң сом болот. 75ке 75 болот. А бул жабандар 3,5 миң сом жуу. Жуу. Эки баланыкы, бир баланыкы 2,5 миң сом. Бир баланыкы 2,5 миң сом дейт. Эки баланыкы 3,5 миң сом. Стол, стулдар. Манеж канча? Манеж 7000 сом. Асты диван дагы болот экен, три в одном. Подростковый шкафтар 4,5 миң сом. 3,5 миң сомдон аргиз. Мынакей, подростковый шкафтар, алысырактан тартайын. 4,5 миң сом. Кичинекейлери 3,5 миң сом экен шкафтардын. 4,5 миң. Мына 7000 сом. Мына жер айында жатса. Доставка жок экен, туугандар. Доставка жок экен детский мебелдерге. Жинди болсо, биз доставкасы менен айтабыз да. Мисалы, биз сизге болушу деген айтып атабыз да азыр. Эмнеге дегенде, полный без доставки. Оштун ичине гана экен доставка. Башка Оштун чет жакасына Без. Доставка, без доставка. 7000. Ламинаттан. Ламинаттанбы? Ооба. Асты диван болот экен. Асты э? диван болот. Төбөсү монобу манеж. Мына тумбочкасы. Лампочкасы менен. 12, 14 жашаргача жатса боло берет да. 12, 14 жашка чейин. Төбөсү 5 жашаргача. Үстү 5. Астары пардасы менен. Кошо сатылат экен. 7000. Бул жерде, каерде өзүңүздөр жасайсыздар да? Азыр үйдө жасайбыз. Үйдө. И боло турганы канча? 3000ден. Астында шкаф. Чоңдардыкы шүкүрүшү 3200. 3200 сом экен мына чоң кровать. Астында тартмай менен. 3000ден боло турган баалары. 3000 сомдон экен. 6,5 миң сом экен двухъярусный кроваттар. 1,80ге 80, 1,80ге 73 дейт. Ичи 73пү? Ичи 73 размери. Мебелдин жандарын өлчөгөндө 1,75ке, ичи 75 жасап экен да. Почти ушундай эле размер болот да. Кийинчи тарайт. Жок, мен ордун ойлобой дедим да. Жакшы болуп коет, бирок Мына ошону. Мощный кровать уже 6000 тегерегинде болот. Наклейкасы 2000 турат. Бул сизге бир дагы болуп кетет. Ошо. Ценасын баалайм. Бул жерде температура. Сиздерге жалаң кухняга керектүү буюмдарды тартып көргөзөм. Уголок, кухонный гарнитурларды, стол, стулдарды тартып көргөзөм. Баалары кандай болуп атат? Баалары 15 миңден. Карантинден мурун кандай эле баалары? Бирдей. Көтөрүлбөдүбү? Жок. Бирдей элеби? Бирдей. Канчадан? 15 миңденби? 15 миңден. Размери кандай? 1,60ка 2,30. 1,60ка 2,30 дейт. 1,60ка 2,30. Түстөрү дагы бар экен да, ар кандай? Ар кандай түстөр бар. Кухонный гарнитурлар? 2 метрлери 15 миң сомдугу бар, 13 миң сомдугу бар. 15 000, 13 000 сомдук. Тетиги фиолетовый, бежевый, актары бар экен. Уголоктор? Гостиндер 2,20га 3,20, 22 миң сом столу менен. Уголокчу? Мыналар 6,5 миң сом, 1,40ка 1,70. Булар дагы 6000 сом да? 10 миң сомдон, 1,5ге эки размерлер. 10 000 сомбу? Сүрөттөрү бар, 15 миң сомдон, 2 метр. Баардыгы 2 метрде? 2 метр. Каалаган размерде жасап беребиз. 15 000 сом. Өзүбүз жасайбыз буларды. Алып сата турган эмес. Өзүңөр заказ алып, өзүңөр жасап. Заказ. Доставка барбы, жокпу? Доставка по городу бесплатно. А шаардан сырткары региондорго жөнөтөсүңөрбү? Жөнөтөбүз, только доплата болуп калат. А, доплата канча болот? Шаардын ичинде биз 500 сом чыгарып беребиз, ол калганын өзү кошпойт. А, шофер менен договор кылып. 15 миңден, түсү башка. Кандай материалы? Акрил материалы. Акрил экен материалы. Булар? Булар ham 10 миң сомдук, 1,5ге эки размерлер. Мыналар 1,40, 1,70тен баша, 6,5 миң сомдук. 6,5. Шкафтар бар, 6,5 миң сомдон. Ичиги үч эшиктери 5 миң сом. 13 000 сомдон экен. Ак, фиолетовый. Ачылабы? Жакшы экен. Андай асты ачылат экен. Буюмдар батат, көп буюмдар батып калат бул жакта. Баарынын асты ачылабы? Чоңу ham ачылат, кичине ham. Бурчу ачылбайт. Гарантия бересиңерби? Гарантия жогу менен поролондарына 2 жыл гарантия. Калгандарына ошо 2 жыл, 3 жыл гарантия болот. Жыртылып калып, отуруп жыртылып калса, Жазуу биз жазып гарантия жок экен да. беребиз. Жазуу түрүндө гарантия жок экен, оозеки бар экен, көпкө чыдайт дейт. Көпкө 10 жылдап урунса болот дейт болот. сатуучу бала. 1,62. 1,60, 2,30, 15 миң сом. 1,62, 2,30. Баардыгы эле ошондой да размери. Баардыгы размер. Кичинерээктери барбы? Кичинерээктери арзаныраак төлөдү. Стол, стулдар ham 15 миң сом. Размерине карап чоңойтурса кошулуп калат. Кичинеси арзандайт. Жакшы, кооз жасалыптыр. Булар кандай размер? Бирдей ошолор. Бирдей элеби? Кожа. Кожа материал экен да. Мынакей, урматтуу туугандар, ушул жерде эски база, эски буюмдар базарында, Ош шаарындагы мебель базары бар. Ушул жерге келип мебель сатып алсаңыздар болот, заказ берсеңиздер болот. Булар стол, стул ошо 2,5 миң сомдон булар. 2,5. Размери 90га 1,10. Эски вещевой буюм базарына келе бересиздер. Айбек деген балага.